болгону нарында гана минус болот да суук. Ана высокогорайлуу ушакты алса, свет болсо мына 2 сом 10 тыйын болсо, же жумуш болбосо. Кыш айларында Нарын жана Жалал Абад областтарынын тургундары жарык үчүн коюлган тарифке нааразы болуп митингге чыгышкан. Негизги талап электр кубатына алган бааны арзандатуу. Себеби өкмөттүн 2014-2017 орточо тарифтик саясатынын негизинде электр кубаты 20% кымбаттамак. Бирок ал ортодо президент Алмазбек Атамбаев каатчылык убагында тарифтерди көтөрүү талапка туура келбейт деп билдирген. Маселе жогорку кеңештин тармактык комитетинде да каралып, электр жарыгына болгон баа буга чейин негизсиз көтөрүлгөнү белгиленген. Биз муну комитетте карап, анан токтом бар болчу, өкмөттүн токтом бар болчу. 660-чы токтомда өкмөттө тарифти апрель айында, август айында карап 10%-10%ден өзгөртүп көтөрөт деген жери бар болчу. Ошол токтомду биз карап, ошол токтомду деп айтканда ат менен жасагыла деп поручение бергенбиз. Тапшырма берилип, ошол токтомду алар азыр өкмөткө берди. Быйыл тариф 2017 жылга чейин өзгөрбөйт деген сунушту беришти да. Буга чейин отун энергетикалык комплексин жөнгө салуу агенттиги тарифтер август айына чейин кымбаттабай турганын, бирок жылдын аягына чейин өзгөрүүлөр боло турганын билдиришкен. Эми болсо тарифтер көтөрүлбөйт деп мекеме жетекчилиги. Буга ылайык керектөөчүлөр 700 киловаттка чейин 77 тыйын, андан ашык электр энергиясына 2 сом 16 тыйын төлөөнү уланта беришет. Демек элдин митингге чыгуусун күтүп отурбай, коомдук чыңалууга жеткирбей эле бул маселени чечип коюуга энергетиктердин мүмкүнчүлүгү бар экен. Качан гана президент жана жогорку кеңеш кийлигишкен соң отун энергетикалык комплексин жөнгө салуу агенттиги каржы булактарын табыла турганын айтып чыгышты. Энергия холдинг компаниясы өз ишин баштады. Анан ошо жана жоготууларды кыскартып, өзүнүн штаттарын кыскартып, ошо ушундай бир оптимизация, реформа кылат деп биз аябай ишенебиз. Анан өзүнүн пландарын, мероприятияларын биз карап атабыз. Буюрса ойлойм, ошо энергия холдинг буюрса ошо сокращенияларын, потерияларын кыскартып, оптимизация, реформа жүргүзөт деп. Бирок Нурбашевдин айтымында тарифтерди келерки жылы көтөрбөй коюуга мүмкүн эмес. Антпесе энергетикалык компаниялар банкроттукка учурашы ыктымал деп эсептейт. Азыркы тапта энергетика тармагындагы таңсыктык 7 миллиард сомдон ашып кеткен. Ошол себептүү келерки жылы план боюнча 30% кымбаттатуу планы ишке ашырылышы ыктымал экен. Бирок адистердин айтымында алгач тариф маселесин козгоодон мурда электр кубатын сатуудан түшкөн кирешелерди жана чыгымдарды так эсептеп чыгуу керек. Бизде эзиптүү ошо мекеме менен энергия компаниянын ортосундагы акча каражатты бөлүштүрүүнү дагы анализ кылышыбыз керек. Бул жерде ойлонто турган маселе комплекстүү түрдө аткарылышы керек. Муну баардык тараптан эзептеп чыгаруу менен гана жетсе болот. Тактоо аркылуу гана биз бул цифраларга бир жол койсок болот. Ошону менен биз тагыраак айта алабыз. Эмне үчүн 77 тыйын, эмне үчүн 84 тыйын, эмне үчүн 10%ге көтөрсөк болот, эмне үчүн көтөрбөй деле жашасак болот. Электр кубатына алган тарифтер көтөрүлбөй калса эле энергетикалык компаниялар банкротко учурап калат деген божомолдор менен депутаттар да макул эмес. Буга чейин энергияга болгон бирдиктүү баа 70 тыйынды түзүп турганда деле тармак кризиске учураган эмес дешет алар. Нурзада Сыдыкбекова, Александр Симонов, НТС.